Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Туугандар, мына буюрса, жер жайнап турган төбө кирпичтерди көрүп атабыз. Бул жака куюп даярдап коюптур. Бул кирпичтерди ушул мына Кубат досумдун колунан чыккан кирпичтер. Ассалому алейкум. Кандай? Мени эми сен баягы подписчиктериң баягы шашлык кылган Мабазара деп тааныса керек. О, Шамил эке, анан сен ушул Шамил экени хит айтып кылып атам. калышат анан. Биз эми бул кирпич менен мен иштеп жүргөнүм боюнча 5 жыл, 5-6 жыл болуп калды уже. Мен эми баягы өзүмдүн районубузда көп деле кылган жокпуз жумуштучу. Биз баягы тиги тоонун аркы бетинде, Кировский районунда көп жүрдүк да. Ушулер ушинтип үйлөргө өзүңөр барып куят экенсиңер да, куюп даярдап. Биз ошо үйдөн кылабыз. Постоянно бир жерден кылабыз да, ошо үйдөн. Үйлөргө барып. На вызов да. На вызов барып кылабыз. Кирпичтин размери 40ка 20, бийиктиги 15. Бийиктиги 15, 40ка 20 экен. Бийиктиги мында, 15 болот. Баары стандарт экен, э? Плотностьти мына өзүң деле көрүп тургандай айтып көрүн. Ошо сапаты жагынан да айтып койсоң, кандай Плотность болот? аябай бекем. Эми бекем болгондо ону көрдүң, өзү эле көрүнүп турат да, чекелерин, капталдан баары мону сыйрам, анан плотно болуп турат да. О, сыйрам болуп турат. Ошосу менен качествосы. Мисалы, баягы биздин райондо элдин баары эле билет, могу жакында эле аябай жамгыр жаады го. Өткөндө. Өткөндө мына ушул баягы жамгыр астында калган кирпичтер да. Ушуну көрсөтүп коелук да сиздергечи. Ошо баягы көптөр эмне дейт го? Комментарий жазып берет ар кандай. Комментарий жаза берет, эзилип калат наркы берки депчи. Жана үстүлөрүн тартып көрсөтүп койсоң жана. Мына мыналар, э? Көрдүң, кандай баягы деген жамгыр болду баягы өткөндө. Баягы катуу жамгырларда и то бул сапаттуу экен. Азыр бирөөнү сен көтөрүп көрдүң, ары бери кыймылдатып, ошондо да сынган жок да. Ал сынбайт бул. И то баягы как жаан болуп жаады го тим эле, катуу Аябай. сел жүргөндөй болуп. Баягы канча, уже бир айга жакын урду го дейм, э, жамгыр. Анан тем более бул свежийлер вообще сонун экен анда, э, вообще сапат экен да. Свежийлери булар. Оо. Плотность күчтүү, тиги балдар иштеп атпайбы ушундай. Станок күчтүү го дейм, э? Станок күчтүү, мотору чоң да. Ошодон качествосы ошодон эме зависит этет да, мотордончу. Күчтүү мотор. Лайды канча күн ачытасыңар? Лай бери жагы бир жума ушундай жатат. Эми жайдын күнү, может, 5-6 күн ушундай, а так бир жума, 10 күн ушундай жатат да. Былчылдатып суу куюп коесуңар? Суу куюп, кадимки баягы илгери сокмолчу керек го. Тура эле ошол система, просто ошо кирпич кылат да бул. Сыгып. Канча деген тамдар салдыңар да, мисалы, ушу кирпич менен? Ой, 5 жылдын ичинде көп там, көп сарай буюрса бүттү. Эми ал да көргөндөр айтышат го, эми комментарий окушат, жазышат. Рахмат деп аткан чыгар сага да. Рахмат Тамдар деген. бүтүп. Эми эл болгондо ар кандай, кимиси кандай сүйлөйт. Көбү эле ыраазы болсо керек деп ойлойм. Ооба. Бир күндө канчаны куюп коесуңар? Че то бул Бир күндө 1000ге жакын куюлуп калат. Оо. Бул тамга канча кетет экен? Мисалы, бул там 16га канча эле, 16га 12 эле, бир 8000ден ашыгыраак болду. 8200пү, ушундай кирпич болду да эсеп боюнча. Анан баасын айта кетсек, баасы эгерде барып өзүбүз суу куюп, өзүбүз даярдасак, 16дан болот да. А эгерде өздөрү даярдап берсе, 15тен болот. Өздөрү суу куюп даярдап койду. Өздөрү даярдап койсо, 15тен болот. Биз менде мындай, бул балдар кирпич куюшат бир бригадачы. Дагы бир бригадам бар, ал бир бригадам менен келип дуалын көтөрөбүз да. Мисалы, бердикин ошо сууну өздөрү куюп даярдады. 15тен куюп атабыз азыр. Дуалын 20дан көтөрүп беребиз да. Анан бердики эми ошо сразу эле биротоло баарын бүтүп кеткилер дейт. Дуалын көтөрүп, крышасын жабып, стяжкасын кылып, шыбагын шыбап, черновойун полный бүтүп беребиз да, кудай буюрса. Андай варианттар бар экен. Буюрса, бригада бар экен, толук Бригада экен. бар, толук бар. Барлык жагынан. Крышага чейин, э? Крышага чейин, шыбагына чейин. Оо. Анда деги жакшы экен да. Кокус бир үйдө баштайм десе бир адам. Анда толугу менен бүтүргөнгө Толугу менен сүйлөшсө болот экен, э? Сүйлөшсө болот да, ооба. Ар жерин издей бербей, э, усталарды. Буюрса, ушу көп эле там, көп эле сарай бүтүрдүк. Жакшы экен да буюрса анда. Болгондо да ар биринин өзүнүн усталары бар, э? Шыбакчынын устасы бар. Баардыгы өзүнүн. Кладканын өзүнүн усталары бар. Сен өзүң деле эми баягы бул жерде өтүп жүргөндөн кийин билесиң биздин бригаданы. Ооба. Анын арасында мен бөлөм бар, ал да уста аябай. Катуу иштейт бөлөң. Ооба. Ошонусу бар. Жакшы экен. Жалаң эле шашлыкта жүрө берет деп айтпагылар. Ооба, ой, неме көп экен буюрса. Шашлыкта эле эмес, шашлыктан тышкары мынакей. Кандай жумуштар кылып атат буюрса. Ооба. Ошол карагылачы, жана оны түбү сыйдан болуп, сонун. Плотность ошо айтып атпаймынбы, тиги плотностунда күчтүү болуш керек да мунун. Заводдон чыккандай да, тим эле өтө сонун экен. Бирөө да алып кармап көрбөйүн, нары бери мешайт, мешайт көрсөң мисалы. Баардыгын көрүп алсын. Мынакей. Абдан сапаты жакшы. Жакшы эле экен буюрса. Эзилбейт, главное ошо эзилбейт да. Баягы жамгырда ушул кулап калбай, сынып калбай тургандай таң калып атам да, чын элечи. Үстүн баары карайт эле, жамгырдын баары түшкөндөрү көрүнүп туруп. Мына үстү эле бир аз да жамгыр катуу урунган немелер. Ошо жамгыр катуу болгон. Эми неме, кожоюн өзү түшүндү да. Конечно, кожоюн түшүндү. Ооба да, силер куюп бердиңер, жамгырга чейин куюп бердиңер Жамгырга да. чейин бул баягы коркту эзилет деп. Мен айттым, эзилбейт деп. 5 жылдан бери баштан өттү мындай эмелер. Жамгыр сайын катты го дейм дагы. Конечно, жамгырга түшкөн болду. Буюрса, жакшы экен анда, ишиңер ийгилик, ушундай тамдар салып жүрө бергиле буюрса. Ошо. Бир мисалчы, ховаданбы, бир хова деп эле айтайыкчы. Бир Ошондо канча ховадан чыгат? Мисалы, именно могу объекттен 1000, 1050, 1100гө чейин чыкты ушул объекттен. Анан КамАЗдан 700гө чыгат, 800гө чейин чыгат, кез кезде 600 болуп калат. Бул КамАЗга топуракты жүктөгөнүнө карата го дейм. А эмнеге хоо айырмасы бир аз эле экен да? Хоо эмнеге, мисалы, кээ бир КамАЗдан 600 чыгып калса, ховодон ошо 1200гө чейин чыгып кетсе, почти тең жарым болуп калат да. Эми по любому хоо менен утат да топурак алган киши. Любой топурак боло берет бекен кирпичке же тамдалат бекен бул да? Эми биздин райондо жайылган топурагы. Жакшыраак, э? Ошол жакшыраак да. Анан биз көбүнчө могу Бакайыр, Жонтөө, ушул жакта көп койдук Грозныйдачы. Кумдак сыяктуу го, мен да ошо сокмок ургам да, ооба. Анан негизи актыкы жакшы түшөт топурак эмелерчи, кирпич. Бирок катуу болот да. Катуу болот, бекем болот. Туздуу сыяктуу ушундай да. Бекем болот. Грозныйда куйдук. Иштеген. Шекерде кылдык. Жакшы анда, буюрса, экранда ошол номерге байланышкыла. Ооба, экран. Байланышып, дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Эми мен көрүүчүлөрүм Оштон, Жалал Абадтан кандай болот эми, ошолорду көрүп калса? Эми аларга ачык эле сөз бара албайбыз, алардын өздөрүнүкү эле жетип аткан чыгар тиякта кирпич куйгандары. Жетпей аткан чыгар. Мага ошо мен реклама чыгарып эле чала берет экен да, силердин ишиңер жакты, биз жака келгиле депчи. Может, келип калсак, бара беребиз, көрөбүз буйруган. Ошондой канча миң адам чалат да ошол. Негизи бар го дейм ушу. Бул эми станок өзү негизи ошол жактан келген станок да. Станок только ток болуш керек э? Ток, 220 менен иштейт. Движок эмес э мындай? Движок эмес, мындай эле 220 ток. Жакшы экен буюрса. Ошол. Анан кандай услугалар, мисалы, өздөрүнөн эмне керек дагы? Өздөрүнөн ошол жанагы айтылгандай эле топурагын төгүп, даярдап берип койсо, ошо 15тен кылып беребиз. Жок деп, биз даярдай турган болуп калсак, анда 16тан барып, өзүбүз ачытып, даярдап, 16тан куюп кетебиз. Обед бар э? Тамак ашын берет. Эми көптөр эле билет го дейм, кылып эле жүрүк иштегенден кийин ошондой да. Туура да. Ооба. Буюрса, жакшы анда, бир тамга болоюн деп калыптыр да бул жер э? Буюрса, мына бүгүн бүтүп атат. Могу понедельник, вторник баштап калсак, бир дубал көтөрүлгөндө, может, дагы бир съемка кылып тартып, элге көрсөтүп кетебиз. Мисалы, бул жак бүтүп, бияктын башка жумуштары болуп атса, кирпичти башка жактан куя берет э барып э? Башка жакта булар уже даярдай берет азыр. Токтобойт. Бөлөк жакты. Булар. Барып, бөлөк жакты даярдай берет. Биз биякты коюп, көтөрүп, ушу дубалын көтөрүп, крышасын жаап, анан кийинки объектке буюрса барабыз. Анткени бүгүнкү неме, реклама негизи кирпич да өзү. Ошол буюрса. Кирпич эми. Сен Крыша деле буюрса, дубалын көтөрүп, крышасын жапсак, ал деле кетирет. Ал деле реклама кылабыз буюрса. Ооба. Ооба, эми сен көптөн бери айтасың, анан мына бүгүн эми иш жүзүндө көрүп көрсөтүп атабыз. Тартып, мына бүгүн убакыт келген экен, сааты чыгып, карагылачы, сыйдам. Ишиң ийгилик анда буюрса, жакшы. Рахмат. Буюрса, байланышып, анан неме кылат э элдер буюрса. Рахмат. Байланышкыла анда. Всё. Жакшы экен, сонун. Мына көрдүңүздөр, жамгырда калганда эзилип калат, моундай кылса эзилип, сынып калат деген эми комментарий жазып жиберет ар ким ар кандай, же кээ бирлердин станогу ар кандай болуп калышы мүмкүн. Станоктон да Станоктон. зависит булчу станок жана кээ бирлердики кичине слабыраак сыгат, ошодон да болуп калат да. Ошодон да болушу мүмкүн э. Бул эми кирпичтен мондай сыйдам түшкөн кирпич болсо, плотность өзү эле көрүнөт да, монтип эле жалтырап. Ооба да. Значит, ал жакшы кирпич да. Жигиттерге Аллах Таалам күч кубат берсин эми. Балдарым. Буюрса. Азамат. Жакшы. Музыканы даңкылдатса болот. Буларга музыка болсо болду, булар чарчабайт. Курсак ток болсо болду, музыка болсо болду. Ток. Жакшы анда.